Саламатсыздар, урматтуу мекендештер. Мына жакында 4-октябрда Кыргызстандын тагдырын чече турган бирден-бир шайлоолор алдыбызга келет. Мамлекетибиздин акыбалы өзгөчө бул коронавирустан кийин абдан начар. Сырткы карызыбыз көбөйдү. $100 миллион карыз алганбыз, өкмөт алган. Ошонун каражаттары кайда пайдаланды, максаттуубу, татыктуубу азырынча белгисиз. Ошол эле маалда мына экинчи толкуну да келет. Мурун деле биздин мамлекетибиз карызга баткан мамлекет элек. Чегара маселелери чечилген жок. Ишкерлердин, чакан ишкерлер менен орто бизнестери аксап калды. Ишканалар курулган жок, жумуш орду пайда болгон жок. Миграция күчөп турган маал. Кыргызстандын аброю түшкөндөн түшүп баратат. Бюджетибиз өтө начар абалда. Анан чабал өкмөт, чабал Жогорку кеңеш менен иштедик. Ошол эле Жогорку кеңеш чеке жылытарлык бир мыйзам кабыл алган жок. Конституцияны өзгөрткөн жок. Бири-бирине карама-каршы келген беренелер менен жашап атабыз. Ал тургай конституциясы жок, Кыргызстан дүйнөсүндө жалгыз мамлекет. Биздин нускабыз жок конституциянын. Эмгиче чейин белгисиз. Иш да козголуп, тергеп да койгон жок эч кимче. Жогорку кеңеш өзүнүн функциясын аткарбай, ошол оор маалда, эл кыйналып турганда коронавируска алар айлыктарын алып, премияларын алып, лечебный алып, командировочный бардыгын алып туруп баса беришкен. Эми дагы болсо, биз сиздер менен төлөгөн салыктын эсебинен сентябрь айында Жогорку кеңештин депутаттары иштебей туруп, өз кызыкчылыгын колдоп, ошо 120нын ичинен 88и кайра келет ушул шайлоогочу. Кыргыздын тарыхында эң чабал, начар Жогорку кеңеш ушул 6-чакырыштын Жогорку кеңеш депутаттары. Бүгүн булар кайра келсе, анын үстүнө 271 мурун соттолгондор келатат. Андан кийин азыр мына соттун приговору чечими чыга электерден 55и келатат. Эми ошолор кайра келсе, биз кайсы мамлекетте жашайбыз? Кайсы мыйзам, кайсы маселени чечип коюшту булар? Кайсы мыйзам долбоорун сунушташты? Жакшыраак бир базовый закондордон кабыл алынган жок. Ошол эле конституциялык закон шайлоо жөнүндө, президент менен Жогорку кеңеш депутаттары шайлоо жөнүндө бүгүнкү күндө жакшы эмес, начар мыйзам менен келатабыз. Ошон үчүн мына башталаарда эле эки партия соттошуп атып кайра кирди. БШКнын дагы составы жакшы эмес деп айтсак болот. Себеби мына бир партияны алып салды эле, бир инстанциядан кайра жеңди дагы, алар жогорку сотко дагы берген жок. Демек, бул БШКнын мүчөлөрүн да жоопко тартыш керек. Алар бекер эки партияга жакшы реклама түзүп берди. Андан сырткары мына программаларын карасаңыздар, бул партиялардынчы асмандан жылдыз алып беребиз дегенге чейин баратат. Мурун дагы айтып келишкен. Ушул шаарларда, автобус, троллейбустарда биздин жарандар бекер жүрөт деп. Андан сырткары 200дөн 300дөн ишкана ачабыз деген ар бир облустарда. Бир дагы ишкана ачылган жок. Пенсия пособияларды көбөйтөбүз деген. Анда мугалимдер менен азыр дагы айтып атышат, врачтардын айлыгын 2 эсе, 4 эсе көтөрөбүз деп. Бирок каржы булактарын аныктаган бир дагы өзлөрүнүн программасында жакшы долбоорлор жок. Эмне үчүн ошол эле депутаттар мыйзам жагынан буну актап чечип койгон эмес. Бизде бул криминал күчөп турган кез. Мына жакында бул списоктарды карасаңар, ошол издөөдө жүрөт. Балдары, туугандары издөөдө жүргөндөр. Ошолор кайра келсе, биз кайсы мамлекетте өмүр сүрөбүз? Кайсы мамлекет бизди теңин алат? Сырткы карызыбыздын 23-жылы пик эң оор маалы келет. Аны кандай кутулабыз? Андан сырткары бир партиядан экинчиге секиргендер келатат. Ошол эле Атамбаев менен Шопурунун элегинен өткөндөрдүн 88и кайра келатат. Ал чимкириктер деп айткан Атамбаевдин айткан сөздөрүнүн менен татыктуулары дагы бар. Арасында мен баары жаман деп айта албайм. Ушул 16 партиянын ичинде татыктуулар да бар. Бирок тилекке каршы көпчүлүгү татыксыздар келатат. Бездарный орусча айтканда. Безнравственныйлар келатат. Илим, билим, тажрыйбасы жоктор келатат. Бул ушул Жогорку кеңешке депутат болоорго мурун алар эмнеге баратканын билбегендер да келбеди мына. Жогорку кеңеш функциясын өзү дагы аткарган жок. Ошол эле партиялык система бизге эрте болчу. Бизде мисалы Жогорку кеңеш бул мыйзам чыгаруу бийлиги. Чыгарган бийликтин төрагасы баш болуп туруп, бардык дүйнөсүнө биз уят болбодукпу мына. Алар подкуп да кылып атат. Азыр мына карасаңыздар, административдик ресурс аябай күчөп турган маал.
мұғалімдерді мажбурлап тұрып, жаңағы форма 2 деген менен барын каттатты. Эми мұғалімдерді айтып атышат, атын еңерді алып келгіле, оқушыларын депчи. 300-ден 300 миңден ашық киши ошо катталуудан өттү. Карап турсаңар, мына бизде азыр пандемия убагында кишилерди чоң чогулуш өткөргөнгө болбойт. Бирок бийлик колдогон партиялар болсо, миңдеген кишилерди чакырып алып туруп, азыр чогулуштарын өткөрүп атат. Бул жакшылыкка алып келбеши мүмкүн. Украина менен Белоруссиянын кейпин кийип калышыбыз мүмкүн. Урматтуу шайлоочулар, азыр ак менен караны талдап ала турган маал келди. Акчалар таратылып атат. Кир акчалар. Ошол кара жолдор менен табылып келген акчалар. Арам акчалар таратылып атат. Биздин эл кыйналып турганда, бул коронавирустан кийин 2000ден 5000ге чейин берип атышат. Тилекке каршы айла жоктон алып атышат. Бирок ошол арам акчаны алганда биз 5 жыл эч кимдин курсагы тойбойт да. Бирок алсаңар дагы ошолорго каршы добуш бериш керек. Эмне үчүн биздин кыймыл бул баарына каршы дегенге биз чечим кабыл алганбыз. Себеби татыктуулар келбесе, азыр мурдагылар эле кайра келсе, ошол эле коррупционерлер, издөөдө жүргөндөр келсе, кээ бирлери азыр дагы депутаттыкка баратат, өзүм тазамын дейт. Бирок бала бакырасы, ата-энеси соттолгондор бар. Бала бакырасы миллиондогон, жүздөгөн миллиондорду уурдап кетип, элдин ак эмгегин жеп коюп качып кеткендери бар. Ошолор кайра келип кайсы мыйзамды, кайсы адилеттүүлүккө чакырат. Мугалим ага эжейлер, сиздерге кайрылар элем. Биз дагы ушул деңгээлге сиздердин аркаңыздар менен келгенбиз. Ошол эле маалда сиздерди мажбурлап атат азыр. Жумушуңуздан кургалабыз деп, анча-мынча тыйым берсе, ошого карап туруп сиздер азыр иштеп атасыңар. Бийликтин партиясын иштеп атасыңар. Ачык айтканда ошол 4-өө, 5-өө келатат, алдыдачы. Аркасында келаткандардын ичинде да татыктуулары бар. Бирок алар өтпөй калышы мүмкүн болуп атат. Ошон үчүн силер ойлонсоңуздар, урматтуу ага эжейлер. Бүгүнкү күн менен эртең бүтпөйт да жашообузчу. Ошол силер андан кийин эртең балдарды кайсы тазалыкка, тартиптүүлүккө, адептүүлүккө чакырасыздар. Кантип тарбиялайсыздар ошол окуучуларды, балдарды, биздин мамлекеттин келечегин, стенасын, крышасын, фундаментин кантип тарбиялайсыздар? Эгер өзүңөр ушул кадамга барып аткандан кийинчи. Ошон үчүн кандай берсе дагы, айласыдан алсаңар дагы тескерисинче добуш бериңиздер. Менин оюмча баарына каршы деген бул туура болот. Азыр 16 партиянын баары өтпөй калса, алдыдагылардын баары өтпөй калат. Мыйзам боюнча, конституция боюнча 31-беренесинде жазылып турат. Ар бир адам өзүнүн оюн айтканга, пикирин билдиргенге анан акысы бар депчи. Ошол эле маалда ошол эле статьяда жазылып турат. Бирөөнү бирөө мажбурлогонго эч кандай акысы жок. Бийликтин да акысы жок. Адам укугун тебелегенге эч кандай акысы жок. Ошол эле маалда Кыргызстандагы көп эл аралык уюмдардын мүчөсү болуп эсептелебиз. Адам укугу боюнча, шайлоо боюнча дагычы. Эмне үчүн бизге дагы чет элден эл аралык ошо байкоочулар келип атат? Себеби Кыргызстан ушу Украина, Белоруссиянын кейпин кийип калбасын деп атат. Бизде дагы адилеттүүлүк орносун деп атат. Бизде дагы таза шайлоо болсун деп атат. Бүгүнкү күндө таза шайлоо болооруна эч кимдин көзү жетпей турат. Эмитеден ушундай мыйзам бузуулар болгондон кийин кайда барышыбыз мүмкүн? 4-октябрь Кыргыздын тарыхын дагы болобу жакшылык менен алып барабызбы? Келечек болобу же туңгуюкка дагы келип киптелебизби деген ошол күн болуп эсептелет. Ошон үчүн ар бирибиз жоопкерчиликти сезишибиз керек. Андан сырткары мамлекеттик бийлик дагы мажбурлаганда эч акысы жок эч кимдичи. Закондо жазылып турат. Эгер мамлекеттик бийлик ошол эле шайлоо комиссиялары туура эмес шайлоо өткөрүшө, анда ушул 16 партия кайра кийинки шайлоого катышканга укуктуу деп туруп. Эгер баардыгына каршы жеңип кете турган болсо, калгандары утула турган болсо, биринчи орунду баарына каршы дегендер ала турган болсо, анда бул шайлоо жокко чыгарылат дагы. Кийинки шайлоого башка партиялар келет, башка жарандар келет. Моралдык жагынан дагы укугу барлар келет. Бизде деген андан коркпош керек. Дагы кошумча каражат анча-мынча кетиши мүмкүн. Ошол эле маалда 16 партия өтпөй калса, алар азыр мамлекеттик бюджетке жанагы залог суммасы 80 миллион сом турат. БШК деген азыр ошол избирком, район, облустарда, участоктарда баарын аныктап койгон. Иш ордундары бар, оргтехника баары бар. Демек, көп да каражат кетпейт. Керек болсо ошо 80 миллион менен экинчи турун өткөрүп койсо болот. Мына өзүңүздөр белгилүү болгондой 44 партия каттоодон өткөн. Ушу шайлоого катышалы депчи. Анан каражаты жетпегенден болдубу? Же ошо уюштуруу иштери чала учук болуп калды. Ошон үчүн алар келген жок. Азыр көпчүлүгү байлар келатат. Ошо кара арам акчаларын сактап калыш үчүн, түрмөгө отурбаш үчүн келатат. Мамлекеттин келечегин түптөйлү дегендер аз алардын ичиндечи.
Ошон үчүн баарына каршы деген добушка мен сиздерди чакырар элем. Программаларын карасаңар окшош көпчүлүгүчү. Бирок иш жүзүнө ашпагандар келатат. 5 жыл, 10 жылдан бери депутат болуп отуруп, ошону аткара албагандар азыр келгенден кийин кайра аткарат деп ишенесиздерби силерчи? Мамлекеттин келечегин ар бирибиз өзүбүздүн салымыбызды кошуубуз керек. Бизди деген эгер ошондой басмарлап, баабызды 2000, 5000ге бааласа, үй бүлөңүздүн баасын 5000ге бааласа, 2000ге бааласа, сиз кантип чыдайсыз ошон үчүн? Тескери кылышыңыз керек ошон үчүн. Мамлекеттин келечеги болсун десеңиздер, жарык мамлекетте балдардын ойноп күлүп жакшы окусун, илимдүү билимдүүнүн болсун десеңиздер, ачык болушуңуздар керек, таза болушуңуздар керек. Ошон үчүн мамлекет тазаланып алсын, жаңыланып алсын десек, баарына каршы добуш берүүгө мен сиздерди чакырар элем.